Убактында түшүнбөстүктөр болуп, ок атылып, тажик мамлекет тарабынан экинчи жолу биздин жергебизге агрессиялык кол салуу болду. Бул агрессиялык кол салуу деп эсептейм, себеби биздин чек арага басып кирди. Ушундай кыйын абалда кыргыз эли, Кыргызстандын эли дүйнөнүн баардык бурчунан кабар алып, сурап атат, материалдык, моралдык жардам көрсөтүп атат. Ошолордун катарында мына биздин акалар келиптир. Ушул бул кишилерге ушу Кулунду айыл өкмөтүнүн элинин атынан, өзүмдүн атымдан, жалпы силердин атыңыздардан ыраазычылык билдирип коеюн. Мына кылган баардык ихсандарыны Алла Таала кабыл кылган болсун. Ушу жерибизде дайыма тынчтык орносун, тынчтык орносун. Тажик эли дагы бир Кудай буларга дагы бир күн иман берип калар, иман берип калар. Булар дагы түшүнөр. Эми мына мындай Алланын сыноосу бул. Ошону биз туура, мындай достойно көтөрүшүбүз керек да, түшүнүп, достойно көтөрүп, элдин тынчтыгыны, тажик мамлекетинде дагы, кыргыз мамлекетинде дагы тынчтык орносун деген ниеттемин. Дагы бир жолу сиздерге ыраазычылык билдирип коеюн. Рахмат сиздерге, рахмат. Рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Аксакалдардан атам бир дуа берип койсунбу? Ооба. Ата, кең бир дуа берип кой. Дуа бериң, ана. Мына келгендерге бир дуа берип коеюн, элге дуа берип коеюн. Амин. Bismillahirrahmanirrahim. О Аллахым, бүгүнкү мына азыр биздин элибизде, жерибизде болгон мына кырсык немелерге өтүп кеткен жаш балдарыбызга, биринчиден, ушуларга жаткандары жаннаттан болсун, акыретте бакыт болсун, дайым кабылдарыбызда болсун. Амин. Ушу биздин элибизден кабар алып, мына канча алыс эмеден келген мына биздин уулубуз, сиздерге, баардык жаштар, баардыгыңыздарга рахмат. Амин. Элибизге дайым тынчтык болсун. Амин. Дайым сиздер баскан кадамыңыздарга Алла Таалам ыраазычылык кылып берсин. Эми элибизге тынчтык болсун. Аллаху акбар. Аллаху акбар. La ilaha illallah. Allahu akbar ve lillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar ve lillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar ve lillahil hamd. Allahu